Салам достор. Саламатсыздарбы, жакшысыздарбы? Мен Зузу Качиева, лайф коуч. Бүгүн эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Бүгүн жеке өсүү деген эмнени билдирет? Жеке өсүү эмне үчүн маанилүү? Жеке өсүүнүн кандай пайдалары бар? Ошолорду карап кетебиз. Карагыла, көбүнчө бул жерде айымдарга кайрылам. Себеби биздин кыргыз менталитетте кыргыздардын ой жүгүртүүсү боюнча мурунку ой жүгүртүү менен, мурунку түшүнүк менен калып кеткенбиз. Мурунку түшүнүк бул эмне? Кыз чоңойгондон кийин турмушка чыгат, бала чакалуу болот, үйдө олтурат, балдарды багат, күйөөсү нан таап келет. Же болбосо акча каражатты күйөөсү камсыз кылат деген түшүнүк менен калып кеткенбиз. Бирок айымдар, карагылачы, дүйнө канчалык тездик менен өсүп өнүгүп жатат. Эгер биз эски түшүнүк менен, эски ой жүгүртүү менен калып кетсек, биз көп нерседен артта калабыз. Ошондуктан бир паска мени менен чогуу ой жүгүрткүлө. Маани бергиле азыркы турган турпатыңарга, азыркы турган абалыңыздарга. Бул жакшы, бир жагынан жолдошуң акча каражат таап келсе, ал камсыз кылса, бул эң сонун, эң жакшы. Бирок бир нерсени ойлонолук. Бардык эле эркектерде мүмкүнчүлүк боло бербейт. Акча таап баарын телеге тегиз кылып жеткизгенге. Анын себептери абдан көп. Кээ бирлерине билим жетишпейт, кээ бирлери болсо жумуш таба албай кыйналышат, же табылса дагы жумуштан айрылып калышы мүмкүн. Кээ бирлеринин колунан келет бизнес алып барганы, кээ бирлеринин колунан келе бербейт бизнес алып барганын. Кээ бирлер жашынакай таап жүрүп эле бир күнү ооруп калса, бир күнү өлүп калса, буну эч ким жокко чыгара албайт. Туурабы? Бул чындык. Бул болуучу нерсе. Ошондуктан биз көз каранды бойдон кала берсек, биз өзүбүздүн жашообузга коркунуч туудуруп жатабыз. Эгер биз жеке өсүүгө көңүл бурсак, дагы азыркы заманбап учурда көптөгөн курстар бар, көптөгөн кесиптерге ээ болсо болот. Мурун ушундай стереотип бар болчу. Сөзсүз кесипке ээ болуш үчүн 5 жыл окуш керек, университетке тапшырыш керек, университетте окуш керек. Университетке тапшырбай, окубай калсаң эле пол жууп иштейт, же болбосо санитарка болуп иштейт, же болбосо ушундай бир түшүнүктөр бар болчу да. Азыр андай заман эмес. Азыр көптөгөн кесиптер бар. Көптөгөн кесиптерди тез аранын ичинде эле курстарды бүтүрүп, анан кийин жөндөмдүүлүктү өстүрүп, бир кесипке ээ болсок болот. Ошондуктан ой жүгүртүшүбүз керек. Биз үй бүлөбүздү коркунучка салбастан, тескерисинче үй бүлөбүзгө кам көрүүнүн бир кесепети бул. Жеке өссөк, айымдар үчүн көптөгөн курстар бар азыр, ачылды. Жана кесип алуу үчүн көптөгөн кыска мөөнөттөгү курстар бар. Аларды үйрөнүп алсак, билип алсак, канчалык жакшы, жолдошубузга да көмөк кылсак, жардам кылсак акча каражат жактан. Ар бир айымга керектүү нерсе үчүн жолдошунан суроо, акча суроо, бунма керек, тигинме керек деп. Бул айымдар үчүн керектүү нерсе үчүн. Балким эркектер үчүн бул керексиз, маанисиз, муктаждыгы жок болгондон койчу, ансыз деле оокат кылабыз, койчу деп коюшу мүмкүн. Ошондуктан айымдар биз жеке өссөк, жеке кесиптерге ээ болсок, биз өзүбүзгө көп мүмкүнчүлүктөрүбүзгө, көп нерселерге ала алганга мүмкүнчүлүк болот. Ошондуктан жеке өсүү маанилүү. Мен дагы лайф коуч катары айымдарга өзгөчө аябай жардам беремин. Ар бир айымдын эң сонун жөндөмдүүлүктөрү бар. Ошол жөндөмдүүлүктөрү потенциалдуу түрдө көрүп, анан айымдын өзүнө көрсөтүү үчүн атайын коуч сессияларды өткөрөм. Мага келиңиз, кубанычта боломун. Instagram баракчама
кайрылсаңыз, ал жакта кичинекей мини сайт бар. Мини сайттын ичинде коуч сессия деген эмне, канча турат, канча бир пакетте канча сессия бар, канча сессия алсак жетиштүү жана башка ушундай суроолорду жеке мага жазып сурасаңыздар болот. Кандай пайдалары бар? Пайдасы айтып кеттим төмөндөгүдөй. Жолдошубузга, күйөөбүзгө, өмүрлүк жарыбызга жардам кылабыз акча каражат жагынан. Экинчиден, балдарыбыз үчүн акылдуу энелерден болобуз. Себеби бул оңой иш эмес бала тарбиялоо. Эгер биз ар дайым жаңы билимдерди алып турсак, өнүгүп өсүп турсак, биз демек балабызга да сапаттуу тарбия бере алабыз. Же биз өнүгүп өскөнгө бир аракет кылбасак, биз эски мурунку ой жүгүртүү менен кала берсек, анда биз кийинки укум-тукумубузду дагы ошондой кылып чоңойтуп коебуз. Дүйнө тездик менен өзгөрүп атат. Демек, биз дагы заман баптан кем калбай, балдарыбызга туура тарбия берүү үчүн биз өзүбүз өнүгүп өсүп турушубуз керек. Пайдалары ошол, өзүбүз ишенимдүү болуп калабыз. Өзүбүз баалуу сезимибиз жогорулайт. Ошондой эле балдарыбызды туура так жакшы тарбиялайбыз. Жолдошубузга көмөк кылабыз. Башкаларга жардам беребиз. Карагылачы, пайдасы дагы көп. Комментарийге жазсаңыздар, жеке өсүүнүн аркасынан дагы кандай пайдалары бар, мен айтып кетпеген. Бири-бирибиз менен ошентип пикир алмашып, бири-бирибизден үйрөнөбүз. Жана комментарийде күтөмүн. Чоң рахмат көңүл бурганыңыздарга. Мен Зузу Качиева, Life Coach. Менин каналымда ар дайым пайдалуу, керектүү маалыматтар бар. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Көрүшкөнчө.